Ушунду эле Баткенде Тажикстандын куралуу кол салуусунан жабыркаган үйлөрдүн курулуш иштери аяктоо алдында турат. Бүгүн дагы 35 үй бүтүп, ээлерине тапшырылды. Бул тууралуу президенттин администрациясынын маалыматтык саясат кызматынын жетекчиси Дайырбек Орунбеков социалдык тармактагы баракчасына жазды. Ал бир жума ичинде дагы 15 үй даяр болорун билдирди. Президенттин иш башкаруучусу Каныбек Туманбаев президент Садыр Жапаровдун атынан үйдүн кожоюндарына 100 000 сомдон акчалай белек тапшырган. Белгилей кетсек, 18 январда курулушу аяктаган 30 үй пайдаланууга берилген.